Урматтуу Ленин районунун акими, мен сизге дагы бир жолу кайрылам. Ушул жерге бир рейд уюштуруп, Ош базардын тегерегинде сел саяктарды тазалап, ушул гостиницаларды да жаап бересиз деп мен сизге толук ишенем. Сиздер менен мен, Азаке, Эл уксун YouTube каналы. Эмне, мынтип бутылкаларды сындырып, эмне болуп атасың? Эчтеке болгон жокпу? Иә. Эчтеке болгон жок. Болбойт даже бутылка сындырган э. Кырк Туурабы? болду. Жолобу жакын. Эчтеке болгон жок, байке. Жакын жолобу дейм. Мен сени жакшы тааныйм, байке. Жакын жолобу дейм анда. Уят, байке. Тартпай эле койчу, байке. Тартат. Жакшы таанысаң, эмне бул могу кылып атканыңар эмне? Жок, тартпай эле койчу. Болбойт даже бутылка сындырган. Болбойт даже байке. Ой. Азаке. Бул кылып атканыңар кандай? Кандай чувствовать буларды? Иә. Эмне сындырып атасың? Сындырган үчүн мен сага чакырайын. Мен сага барам. Тартпай эле койму. Ой. Азан, эмне? сен жакшы адамсың го, туурабы? Могу кылып атканыңар кандай, туурабы? Эй, мен тартпай эле койчу дейм мен сага. Болду, бир тууган. Сөгүнбө. Бир тууган, сөгүнгөн жок. Бир тууган, Сени тартпай эле жакшы койчу. эле билет. Тартпай эле койчу эми, бир тууган. Мен сени бир тууган Билесиңби же деп. таанышайынбы? Таанышсаң, эмне колуңан эмне келет? Жөн. Колдонбу? Колдон эмне келет экен? Иә. Жок, эми болду, эми мына жаап койчу. Азан, Кырк болду. Болдучу дейм. Жок, эмне могу бөтөлкөлөрдү сындырып отурганыңар эмне? Сага мен сага эч ким иштеген, сага Кайнеңердин төрүндө отурасыңарбы? Сага эч ким иштеген дебедиби? Иә. Сага эч ким иштеген дебедиби? Обязательно мага бирдеме деш керек. Сигиче. Эмне? Иә. Эмне кылып атасың азыр? Жок, могу эмне эми азыр, мону чакалайын, чак түшүндө монтип туруп. Бөтөлкөлөрдү сындырып отурасыңар эми, бияктан элдер өтүп атпайбы ары бери? Эмне кылыш керек? Кандай эмне кылыш керек? Эмне кылыш керек? Дальше. Наоборот, муну тазалаш керек да, туурабы? Эмне кылыш керек болсун? Мусорго алып барып салып атат. Мусорго алып барып атпайсыңарбы? Жок, бул чогултуп алып кетет да. Ким? Адамдар. Кайсы адамдар? Адамдар алып кетет да. Ошо кайсы Ошо. адамдар алып кетет муну? Адамдар алып кетет да. Ошо кайсыл адамдар алып кетет Жок, э. мусорду? Эмне кылып атасың, ошону айтасың. Тартып атасың. Жок, могу мусорду ким алып кетет? Мен алып кетем. Мен алып кетем. Иә. Жок, эй. Болду, болду. Азан, эмне эле тартып, Жок, могуну ким элди алып жаман кетет? көрсөтүп атасың сен. Мен сага жөнөкөй, элементарный суроо берип атам. Муну Жок, ким тазалайт? элементарный сурооңучу, башка бирөөгө барып. Могуга жооп бериш керек, билип атасыңбы? Иә. Эмне, кантип жооп бериш керек? Кадимкидей жооп бериш керек. Штраф алып, барып мамлекетке иштеп беришиң керек. Кантип? Же болбосо тазалап коюшуң керек. Тазаланып алып кетет. Тазалабайсыңбы? Эмнеге? Жок, эмнеге сындырып атасың мынтип мусор? Монтип эмнеге ыргытып атасың? Я, Эмнеге ыргытып атасың? я койсоң, Азай. Жок, эмнеге ыргытып атасың дейм. Азай, жөнсөңбү? Жок, эмнеге ыргытып атасың? Жакшы эле адамсың сен делечи. Жаман адам боломбу, жакшы адам боломбу, ал менин жеке жашоом. Сен бирок могу Мен деле жеке жашоом. мамлекеттин жерин булгап атканың бул туура эмес. Эй, Азай. Туура Жөн. эмес. Бизге туура эмес, Азаке, тартпай эле койчу. Токтот. Кол тийбе. Тартпай эле койчу. Жооп берип каласың, тийбе. Азаке, Мындай эле тартпай эле сүйлөбө. койдуң. Жок, могуну айтып атам, тазалап койгула, мен кетем. Ооба, сиз Смело тазалагыла, кетем. Биз тамак жеп атабыз эми. Жок, тамак жеп, могуну тазалап койгула дейм. Алабыз ол. Сен Албайсың, албайсың. Сен албайсың. Ал. Жок, силер сындырып атасыңар, туурабы? Тазалап койгула, мен эркекче Өз кетем. алдыбызда Видеону өчүрөм, сындырып. кетем. Эркекче айтып атам. Өстүрбөгөн. Сен тазалап кой. Биринчи тазала. Жок, анда тазалап койгула. Мен постоянно ютубун көрөм. Анда тазалап койбойсуңар, жигиттер. Жок, эми менен сен эми родной, бир тууган. Эми родной болсок дагы, тайке болсок дагы, байке болсок дагы, бирок тазалап койбойлубу? Бир тууган. Койчу. Жок, тазалап койбойлубу? Интернеттен көрөм постоянно. О, Азаке мен де постоянно көрөм. Жок, тазалап коелубу? Ой, браттар. Балдарга тийишпей жүрчү. Жок, балдарга эмнесин тийишип атат? Мынтип мусор кылып отурган туура эмес да. Бул балдардын өздөрү мусор кылган жок. Анан ким? Башкалар кылып атат. Азыр биз көрүп атпайбызбы? Биздин көзүбүзчө сындырып атпайбы? Туурабы? Ал ошо катынга баш ийдиңерби? Ошол катынга. Урматтуу Ленин районунун акими, мына Ош базардын тегерегинде күнүгө барганда күнүгө айтасыңар: тазалап койдук, кызматкерлер иштеп атат, таптаза дейсиңер. Мына таптаза, мына тазалык, Ош базардын тазалыгы. Мына отурат, ичишет, ушул жерге эле чычышат, ушул жерге сындырышат, кыскасы, айтсаң, жаман көрүшөт.